Баткен мамлекеттик университетинин көп тармактуу колледжи 2006-жылы экономика жана тарых факультетинин базасында Баткен мамлекеттик университетинин алдындагы орто кесиптик билим берүү бөлүмү болуп уюшулган. 2008-жылы Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин атайын буйругунун негизинде экономика жана укук колледжи болуп түзүлгөн. 2011-жылы Баткен мамлекеттик университетинин ректорунун буйругу менен өзүнчө юридикалык жак болуп, Баткен гуманитардык экономикалык колледжи болуп уюшулган. Ал эми 2017-жылы Баткен мамлекеттик университетинин көп тармактуу колледжи болуп өзгөргөн. Окуу жай уюшулгандан тартып 15 жыл ичинде билим берүүнүн борборуна айланды. Көптөгөн кыйынчылыктарга карабастан, окуу жайыбыздын эмгек жамаатынын үзүрлүү эмгегинин натыйжасында колледжибиз өнүгүү жолунда. Бүгүнкү күндө колледжде жалпы 599 студент билим алууда. Аларга 40тан ашуун окутуучулар билим берип, көмөкчү персонал окууга шарт түзүүнүн үстүндө иштеп келет. Колледждин 15 жылдык тарыхында окуу жайды 2500дөн ашуун студент бүтүрүп, алардын көпчүлүгү Баткен облусунун аймагындагы ар кайсы мекеме, ишканаларда жооптуу кызматтарды аркалап келишет. Мисалы, Сайпиев Гүлжигит Доскредо банкынын Баткен шаарындагы бөлүмүнүн башчысы, Исламбеков Мухаммедамин Баткен облусунун ички иштер башкармалыгынын 10-бөлүмүнүн башчысы. Ал эми билим берүү тармагында облустун аймагындагы мектеп, бала бакчаларда бүтүрүүчүлөрүбүз үзүрлүү эмгектенип келишет. Бүтүрүүчүлөрүбүздүн сыймыгы болгон Эргешали кызы Айчүрөк жана Эргешали кызы Актилек Баткен мамлекеттик университетинин окутуучулук кызматты аркалап, педагогика боюнча илимдин кандидаты болушту. Учурда Баткен мамлекеттик университетинин көп тармактуу колледжинде эки кафедрада жалпы 599 студент билим алып, жылдан жылга студенттин контингенти өсүүдө. 2011, 2012-жылдары студенттин контингенти эң жогорку көрсөткүчкө чыгып, 1500 студент билим алган. Колледждин ачылышы Баткен шаарынын жаштарынын орто кесиптик билим алуусуна чоң мүмкүнчүлүктөрдү жаратты. Студенттерге заман талабына ылайык билим берүүдө материалдык техникалык база толук жетиштүү: 25 орундуу эки компьютердик каана, акылдуу доска, проектор жана интернет менен толук камсыздалган. 7284 даана китеп фонду бар китепкана, окуу залы, электрондук китепкана, дене тарбия сабагын өтүү үчүн бокс залы, жабык типтеги волейбол жана баскетбол спорт залы, кичи футбол аянтчасы студенттерди ар тараптуу өнүктүрүүдө. Тарыхый маданий жактан студенттердин теориялык билимин практика жүзүндө көрүү үчүн Айгүл тоо тарыхый маданий музей комплекси бар. Окуу жайдын миссиясы илимий чыгармачылык потенциалы жогору, атаандаштыкка жөндөмдүү жана көп тилдүү адистерди даярдоо аркылуу аймактын социалдык экономикалык өнүгүүсүн камсыз кылуу. Билим берүү тармагына өз салымын кошууда өнүгүүгө карай багыт алган Баткен мамлекеттик университетинин көп тармактуу колледжи өз миссиясын ийгиликтүү ишке ашырууда.